Саламатсыздар бы? Биздин биринчи видео сабакта биз денени кандай жибитүү керек экенин үйрөнгөнбүз. Ал эми бүгүн биз ар түрдүү дем алуу техникаларын, дем алуу көнүгүүлөрүн жана эгерде дем кыстыкса эмне кылуу керек экенин үйрөнөбүз. Дем алууну жакшыртуу үчүн бир канча техникалар бар. Аларга мисалдар. Биринчиси жабык эрин аркылуу дем алуу. Мында биз мурдубуз менен дем алабыз жана оозубузду түтүкчө кылып, жай демибизди чыгарабыз. Ал мындай болот. Дем алуубуздан дем чыгарганыбыз жайыраак жана узагыраак болушу керек. Экинчи техника бул жөнөкөй эле. Күнүмдүк жашоодо кандайдыр бир кыймыл аракет жасап жаткан кезиңиздерде, эгерде оор нерсени көтөрүп жатсак, ошондо алып жатканда демибизди алып, кандайдыр бир текчеге коюп жаткан кезде деп демибизди чыгарып аткарсак, көпкө чейин күйүкпөйбүз. Үчүнчүсү бул дагы басман турганыбызда керек болот. Эгерде көчөдө басып баратсаңар же кандайдыр бир тепкичке чыгып жаткан болсоңор, сан аркылуу ритм менен дем аласыңар. Бир кадамга дем алып, кийинки кадамга дем чыгарып турасыңар. Көнүгүү аткарып жаткан кезде же күнүмдүк жашоодо кандайдыр бир кыймыл кылып жаткан кезде демиңер кыстыкса, анда кандай эс алуунун жолдору бар? Мен сиздерге бир канча абалды сунуштайм. Биринчиси, отургучка отуруп, колуңарды кайшылаштырып, же болбосо колуңарды тизеге коюп, бир аз алдыга эңкейип, анан терең шашпай дем алабыз. Экинчи жолу бул эгерде алдыңарда кандайдыр бир стол болсо, анда колуңарды столдун үстүнө коюп, чекеңерди ал колуңардын үстүнө коюп, дагы шашпай терең дем алып эс аласыңар. Үчүнчүсү, отургучтун жөлөңгүчү болсо, шашпай ага отуруп, денеңердин үстүнкү бөлүгүн салмагын жөлөңгүчкө тыштап, шашпай дем алып отурасыңар. Эгерде отурганга отургуч жок болсо, бирок таянганга кандайдыр бир нерсе болсо, анда колубузду ага коюп, денебиздин үстүнкү бөлүгүн салмагын ага тыштап, жанагындай терең дем алып эс алабыз. Анан эле эч нерсе жок болсо таянганга дагы, анда дубалдын жанына келип, же болбосо капталыбыз менен, же болбосо артыбыз менен ага сүйөнүп туруп, салмагыбызды бир аз тыштап, терең дем алып эс алабыз. Эгерде ачык бир жерде болуп калсак, жаныбызда дубал да жок, анда колубузду чөнтөккө салып, же болбосо сумканын илгичине колубузду илип, колубуздун салмагын өзүбүздөн алып эс алабыз. Эң башкысы, силер коркпой, терең шашпай дем алганды унутпашыңар керек. Биринчи бейтаптын 70-80% өпкөсү жабыркаган, жөн отурганда эле дем алуусу начар. Бул бейтаптын дем алуусу жакшы, бирок активдүү кыймылдан кийин демигип баштайт. Ооруу өпкөсүнүн 75% жабыркаткан. Бул айымдын 15% өпкөсү жабыркап, кыймылда, мисалга үй жыйноодо деми кысылат. Төртүнчү бейтап бир аз кыймылдаса эле дем жетпей баштайт. Вирус 70% өпкөсүн жалмаган. Анда дем алуу техникаларын диафрагмалык терең дем алуудан баштайбыз. Бир колубузду кабырга үстүнө коебуз. Бирөөнү ичтин өйдө тарабына коебуз. Эми дем алганыңызда эки колуңарды эки тарапка сүрөсүңөр. Дем чыгарганда бир аз басып койсо болот. Ийиндерди өйдө көтөрбөй, то есть именно ушу ылдый тарапка көбүрөөк ачканга аракет кылгам. Бүттүк. Кийинкиси биз цигун элементтерин аткарабыз. Ал бизге дем алууну тереңдетүүгө жардам берет. Дем алып жатканда алакандарды өзүбүзгө бурабыз. Дем чыгарганда ирет менен
Кайра өзүбүздөн ары түртөбүз. Дем чыгарганыбыз жай, дем алуубуздан бир аз узунураак. Бүттүк. Кийинкиси омурткабыздын көкүрөк бөлүгүн кыймылын жакшыртабыз. Аны үчүн колду алдыбызга алабыз. Анан ири эти менен артка бурабыз. Улам бир колубузду оң тарапка. Сол тарапка. Витали терең, тынч дем алабыз. Бүттүк, колду түшүрөбүз. Кийинкиси. Биз отурган боюнча омурткандын көкүрөк бөлүгүн ийип анан кайра ордуна келтиребиз. Аны үчүн колду тизеге коебуз. Биринчи ийиндер алдыга, а көкүрөк бөлүгүбүз артка кетет. Эми тескерисинче кайра ийиндер артка, көкүрөгүбүз алдыга кылабыз. Шашпайбыз, терең дем алабыз. Дагы бир жолу. Бүттүк. Азаматсыңар. Дем алганыңыз жакшы элеби? Сиздики? Кийинкиси дем алганда колду өйдө көтөрүп, дем чыгарганда ылдый эңкейип демибизди чыгарабыз. Терең дем алабыз. Тынч узун дем чыгарабыз. Шашпагыла. Дагы бир жолу. Бүттүк. Азаматсыңар. Бул көнүгүүлөрдү аткарып жаткан кезде демиңиз кыстыгышы мүмкүн. Бирок андан чөчүлабай эле койгула, бул адаттагы эле нормалдуу көрүнүш. Көнүгүү аткарып бүткөндөн кийин дем алууңуз өз калыбына келет. Жана эртеси күнү дем алууңуз жакшырганын сезесиздер. Күндөн күнгө ал акыбалыңар жакшырат. Ошондуктан көнүгүүлөрдү үзгүлтүккө учуратпай, дайым аткарып тургула.